Саламатсыздарбы, түзөбөдө Лондон, BBC. Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Акчолпон Койчиева. Күчүн жыйнап Фалужага карай дагы бир чабуулга өткөн Ирак күчтөрү шаарды алып, миңдеген тургундарга көмөк бере алар бекен. Гуантанамадагы абак жайы эмне болот? Аны Ислам мамлекети аттуу топтун согушкерлери үчүн ачык кармоого умтулушууда. Деңиздин түбүнө карай саякат. Кытай суу астында сүзүүчү кемелерин эң терең деңизге түшүрүүдө. Ирактын баш калаасы Багдаддын тегерегинде бир катар жардыруулар болуп, бири дегенде 20 киши каза тапты. Бомбалардын бири шииттер жашаган Шааб аймагындагы армиянын күзөтүүнүндө коюлган. Башкасы түндүктөгү Тамия аймагындагы базарга коюлган. Ондогон кишилер жарадар болду. Ал ортодо Ирактын аскер күчтөрү дагы бир чыгынып, Ислам мамлекети аттуу тобу ээлеп турган Фалужа шаарына чабуул койду. АКШ аба күчтөрүнүн коштоосунда шаарда катуу кармаш жүрүп жатат. Ирактагы Фалужа шаары курчоого алынып, артиллериялык аткылоого кабылды. Өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топ шаарды дале көзөмөлдөп келет. Ирактын өкмөт күчтөрү Фалужаны кайтарып алыш үчүн аскердик операциясын бир апта мурун баштаган. Бирок жөө аскерлер шаардын ичине кире элек. Калаанын айланасында салгылашуунун издери көз көрүнөт. Көчөлөрдө бир да жөн жай тургун көрүнбөйт. Өкмөт күчтөрү шаардын четиндеги аймактарды көзөмөлгө алгандан кийин Багдад шаарынан жогорку даражадагы расмийлер келди. Өлкөнүн ички иштер министри аймакта аз гана тургундар калганын айтып, жоокерлер аларды майдан тилкесинен чыгарып жатканын белгиледи. Коопсуз аймакка жеткенден кийин тургундар үрөй учурган окуяларды айтып беришти. Бириккен улуттар уюму экстремисттик топ шаарда калган тургундарды куугунтуктап жатканын айтат. Биз 3 күндөн бери алардан жашынып отурдук. Бизди таап алышса, бизди өлтүрмөк, деди качып чыккандардын бири. Тургундардын көбү качкындар лагерине жеткирилет. Ал эми эркектер тергөөгө алынат. Алар экстремисттик топтун мүчөлөрү болуп калышы ыктымал. Ирактын армиясы чабуулун баштаганы жатканда калаадагы 50 000 ашуун жөн жай тургунга эмне болору белгисиз бойдон. Өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топ жер төлөөлөрдү куруп, коргонууга даярданып жатканы маалымдалууда. Фалужа шаары үчүн күрөш узакка созулушу мүмкүн. Гуантанамадагы абак жайынын келечеги тууралуу маселе кайрадан көңүл чордонуна чыгууда. Президент Обама аны жабып салууга үндөгөн, бирок республикачы сенаторлор бул абакты Ислам мамлекети аттуу топтун согушкерлерин камаш үчүн колдонуу керек дешүүдө. Учурда Гуантанамада кармалган туткундардын саны азайып, башка жактарга көчүрүлүүдө. BBC бул абак жайын көрүп келди. Keeping this facility open is contrary to our values. Бул жайда ачык кармоо биздин баалдыктарга каршы келет. Биздин аброюбузга доо кетирүүдө. Биз мыйзамдуулуктун эң жогорку стандартын карманып келгенбиз. Бул ал репутациябызга шек келтирүүдө деген сөздөрүн президент Обама бир нече жыл мурда айткан. Бирок жетекчи жакын арада кызматтан кетет. Гуантанамадагы абак болсо дале жабыла элек. Жана анын келечеги белгисиз бойдон. Абакта отургандардын саны азайган жана 3 айдын ичинде камакта отургандардын көбү башка түрмөлөргө көчүрүлөт деп айтылууда. Гуантанамо түрмөсү кыйноо жана зомбулук деген сөздөр менен айкалышып калды. Абый болсо бул түрмөнү дүйнөнүн ар бурчундагы экстремисттер символ катары колдонуп жатканын белгилейт. Анда эмнеге Гуантанамо дале жабыла элек? Вашингтондо түрмөнү ачык кармоону колдогон саясатчы менен жолуктук. Гуантанамо түрмөсүн учурда кармалган душман согушкерлерди гана эмес, келечекте кармалгандар үчүн да абак катары ачык кармашыбыз керек. Эртең же бир айдан кийин террористтерди майдан тилкесинде кармап алышыбыз ыктымал. Аларды Вирджиниядагы түрмөгө алып барса болбойт. Бизге тергөө иштерин жүргүзүп, америкалыктардын коопсуздугу үчүн атайын жай керек. BBC Гуантанамо түрмөсүнүн айрым гана бөлүктөрүн көрдү. Өтө кооптуу делген кылмышкерлер кармалган жайды бизге көрсөтүшкөн жок. Бирок бир нече жылга созулган кызуу талкуудан кийин түрмө жабылабы же жокпу деген суроону эмдиги президент чечет окшойт.
Сиздер көрүп жаткан BBC Кыргыз кызматынын жаңылыктары бери үстү улантабыз. Сириядагы 5 жылдык атуулдук согушту токтотуу боюнча тынчтык сүйлөшүүлөргө катышып жаткан оппозициячыл өкүл кызматынан чегинде. Сүйлөшүүлөрдө эч кандай жылыш болгон жери жок, деди Мохаммед Алуш. Сүйлөшүүлөр комитетине мүчө болгон бул киши эч кандай саясий макулдашууга жетишилбегенин жана басып алынган аймактардагы сириялыктарга жардам жетпей жаткандыгын сынга алды. Түркиянын президенти Режеп Тайип Эрдоган мусулмандарды үй-бүлө пландоодон баш тартып, көбүрөөк балалуу болууга үндөдү. Бир да мусулман үй-бүлөсү балдарын төрөлүшүн чектебеши керек, деди президент Эрдоган. Анын үй-бүлө пландоону мамлекетке чыккынчылык кылууга салыштырганын аялдар уюмдары кескин сындап чыккан. Австралиянын премьер-министри чоң тосмо рифин коргоо үчүн өкмөт колдон келген аракетин көрүп жаткандыгын билдирди. Иликтөөлөр көрсөткөндөй, рифтеги каралдардын 1/3 бөлүгү кубарып кеткен. Суунун жылууланышынан улам каралдагы микроорганизмдер жоголуп, ал өңү кубаргандан тышкары пайдалуу заттарды албай жок болууда. Деңиздин түбүндө эмне бар болду экен деп адамзат ар дайым кызыгып келген. Эми кытайлар адамды бери дегенде 11 000 метр тереңдикке алып түшө алчу субмариндерди курууда. Кытай 5 000 тонналык изилдөө кемесин ачык океанга жөнөттү. Бейжин деңиз технологиясында ири жылыштарга жеткени бышык. Эми Кытай мурдадан баласы эч көрө элек деңиздин түбүндөгү Тынч океандагы Мариана кобулун изилдейбиз деген максат койду. Rainbow Fish аттуу кытайлык компания жаңы субмаринаны иштеп чыгууда. Ал суу алдында 11 000 метр тереңдикке чейин бара алат. Буга окшош изилдөөлөр ондогон жылдардан бери жүрүп келгени менен, мындай тереңдикке адам баласы эки эле жолу жеткен. Биз субмаринанын дизайнын көрдүк. Ал океандын түбүндөгү басым жана башка кыйынчылыктарга туруштук бере алат. Долбоор 2020 жылы ишке ашат деп жормолдонууда. Кытайдын жеке компанияларынан тышкары өлкөнүн бийлиги да океанды изилдеп келген. Jialong субмаринасы 100 ашык изилдөө иштерин жүргүздү. Өкмөт бул иштер илим багытында жасалып жатат дегени менен коңшу мамлекеттер шек санап келет. Ал эми Rainbow Fish компаниясынын кызматкерлери долбоорунда эч кандай саясат жок экенин баса белгилешет. Чынында бул компания технологиясын сатып, каражат топтоону көздөп турганын билдиришүүдө. Бирок азырынча океандын түбү дале толук изилдене элек. Арине технология тез өнүгүп, окумуштуулар жакында жаңычылыштарды жасайт окшойт. Эми спорт жаңылыктарына кайрылсак. Теннисте Энди Мари Бразилияга Олимп оюндарына аттанар алдында Зика вирусу боюнча медициналык кеңеш алууда. Ал окумуштуулардын бул илдетке карабай Риодогу Олимп оюндарынын өтүшү этикага жатпайт дегенин көңүлгө алганын билдирди. Риодогу пара олимпиялык оюндардын башталышына туура 100 күн калды, бирок билеттердин сатылышы жандуу эмес экендиги айтылууда. Болгону 30% гана сатылган. Олимп оюндарына болсо билеттердин 70% сатылып бүткөн. Бразилиянын өкмөтү билеттерди көп санда сатып алып, жергиликтүү мектептерге таркатууну пландоодо. Мексиканын түндүк чыгышында барымтага алынган футболист Алан Пулидо куткарылды. Ал колу таңылып жүрсө дагы абалы дурус экендиги айтылууда. Пулидо Грециянын Олимпиакос клубу үчүн ойнойт. Бир нече жолу Мексиканын улуттук курамында ойногон. Жаңылыктардын соңунда Шри-Ланкада пилдин музосу куткарылганы жөнүндө айта кетели. Хамбан Тота айылында кууш чуңкурга түшүп кеткен пил өзү чыгууга аракет кылган, бирок жардамсыз мүмкүн эмес эле. Аны чыгарууга 4 сааттай кеткен. Энесин салют атып, чоочутуп алыстаткандан кийин аны алып чыгып, кайра токойго жеткиришкен. Жаныбарлардын жашоо аймагы барган сайын кыскарууда. Интернет сайтыбызды эсиңиздерге салам. Биздин дарегибиз BBC Кыргыз Чекит.com азыр сайтыбыздан мурдагы ички иштер министри Мелис Турганбаев менен болгон маекти окусаңыздар болот. Берүүнү ушу менен жыйынтыктайбыз. Алып барган Акчулпан Койчиева, саламатта болуңуздар.